кандай эле умар роди анху бул дүйнөдөн өткөндө дагы жанында жүргөн досторунан бирөөсүн түшүнө кирет го кишилердин бирөөсүнө түшүнө киргенде азирети умар робяуанху жайдары жакшынакай маңайда жүрген болады. ошондо сурайт қой. о момундардын амири абалыңыз кандай кабыр сурагынан жеңил эле өттүңүзбү десе ооба жеңил өттүм адилеттүүлүгүңүз кудайга жакса керек деп. билесиздер азирети умар ро каймана аты адил мына адилеттүү деген кайман атка конгон умар дайыма калыс болгон деген наам калып калган сиздин ушул адилеттүүлүгүңүз калыстыгыңыз кудайга жаккандыр ошол аркылуу өткөндүрсүз десе жок дейт жолдо баратып бир жаш балага бир жакшылык кылып койгон экен ошол амалым кудайга жагып ошонун себеби менен кудай таалам ырайымын алып кабыр сурагынан мени жеңил эле өткөрүп койду дейт көрдүңүздөрбү анысыңары мен моундай істі кылып атам ошол арқылы мен бейшке кірбегенде ким кирет эле деген сезімге алданып калбашыбыз керек екен. ислам дини ушундай Мұсылманшылық ақидада да ушундай Ақида деп Құдайға ішену. ушул илимде дагы ушундай айтылады. Ақида илиминде эч качан биз үмүт жана коркунуч менен жашашыбыз керек Үміт деген ушул мен бейшке кіріп қалар бекем кудайым буюрса мен бейшке кірем. Құдайын буюрса деп мен кирбегенде ким кирет деп мынтип какайып келсейип жүрүп албайбыз эч качан мен беш маал намаз окуп атам орозомду қарма атам зекетімді бер атам ажылыққа бар атам жанавашқа башка иш бүт барын намазларымды окуп дағы дагы жаса жасап атам адамларға адамдарга керіп керек болсо барын баарын аткарып атам мен кирбегенде ким кирет бейишке дегендей ток пейил болуп өзүнчө толук ишенимдүү болуп өзүнө ошондой болуп какайып ала албайбыз эч качан біз бейішке бейишке киребизби тозокко киребизби бул бұл бір ғана Құдайдың менен гана ишке аткарыа ашырыла турган нерсе экен бул акыретке барганда эмне кылат экенбиз алла тааланын ырайымына илинсек ырайымына жетсек жерге деген сөз емес. өмүрүң өткөнчө жаның мынгу жерге чейин келип каркыра деп коет го каркарак каркыра тартып калганга чейин каркыра тартып калганга чейин жаныбыз чыгып кеткенге чейин жакшылык иштерин жасай бериш керек дагы башка адистерде келет го эртең кыямат күн болот десе дагы колуңузда көчөт бар болсо ошол көчөттү отургузуп коюп анан кийин ал жерден жылып кете бер деп ушундай жакшылык иштерди эч качан эмне кылбашыбыз керек токтотпошубуз керек